Миллион! Тамашалап атасыңарбы? Эмнеге тамашаламак элек? Кыйкымдан кыйкым чыгарбагылачы. Эми айла жок, эмне кылабыз? Кредитти ойлонуш керек, антпесек акча жагы тартыш болуп атат. Мен Россиядан салган акчаларым эмне болду ошондо? Эми акча болгондон кийин балам бир орунда турбайт экен. Дайыны жок го иштеткен акчаларды. Же үйдү ремонт кылбапсыздар, же сары уйга кошуп бир мал жандык албапсыздар, же тойго деп башатка бир жылкы алып койбопсуздар. Эмне кылдыңыздар? Апаң экөөбүз мындай бир сыйра кийиндик. Ошентип эле түгөнүп калды ошол акчалар. Сен эмне, бизден ошо акчаларыңды аяп атасыңбы? Жок, апа, эми Чоң рахмат, кызым. билейин деп атпадымбы ошол акча эмне болгонун. Байке, мен билем ал акчага эмне болгонун. Апам менен атам сизге машина алып коюшкан. Бар. Бара кой эми. Опа! Машина дейби? Кана машина? Кана машина? Кана, кудай бир чоң сактаптыр. Машинанын жаны чыгып кетиптир. Эгер сенин жаның чыгып кетсе, эмне болот эле? Анан ошо апаңдын аман калганына сүйүнүп отуруп калдык.